Машина KG каналы Жалал Абад шаарында, тагыраак айтканда, Келечек унаа базарында турабыз. Бүгүн 17 декабрь 2020 жыл, апта күнгө бейшемби. Аба ырайы ушундай, күн чыгып, жагымдуу, жылуу болуп турат, +2, +3 градусту көрсөтүп. Валюталар курсун дагы башында эле айта кетейин. Акыркы билген маалыматтарыма караганда, сомдун куну башка валюталарга, чет өлкө валюталарга кыйла өзүнүн баягы күчүн күчтөттү. Тагыраак айтканда, доллардын, баардык валюталар түштү. 1 доллар 80 сом 60 тыйын, 1 орус рубль 1 сом 9 тыйын, 1 казак теңгеси 18 тыйын, 1 евро 98 сом 20 тыйын болуп жатат. Могу Шевроле Ласеттиге кайрылалы. Төрт дөңгөлөгү тең ушундай куюлган дискте, протекторлору жакшы, жайкы. 2009 жылы чыгарылган, объему 1,6, коробка механика. Ээсинин байланыш номери, айнектер деп жакшы көрүнбөй атса, ооз эки дагы айтып коеюн: 555 55 10 34. Айтылыш баасы 300 000 сом. Так, салонда көрсөтүп коелу. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү, кондиционер, печка калды. Хундай Солярис. 2011 жылы чыгарылган, объему 1,6, баасы 6300 доллар. Комплектация жакшы, төрт айнектен электро көтөргүчтүү, электро күзгүлөр, блокировкалар менен, замокторун, корректировка фар, подогрев сидений, алдыңкы отургучтарда эки режимде кондиционер жана могу алдыңкы айнегин дагы жылытып берүү печкадан сырткары атайын өзүнүн функциясы бар. Ушундай машинага отурушуңуз менен эле мотор муздак болсо дагы айнекти жылытып алсаңыз да болот, ошол кнопканы басып аркылуу. Коробка беш ступка. Баасы канча дедиңер эле? 6300 кем. 6300 доллар. Ооба, мына азыр жүргүзүп койгон, от алып турат азыр. Мерседес Бенц Е класс. Комплектация элеганс, 210 кузовта, 2000 жылы чыгарылган, баасы 450 000 сом. Бас и салам алейкум, кандайсыңар? Мен Машина KG каналынан. Телефон номериңер жазылып алыптыр го, айтып койбойсуңарбы? А, барбы? Мынакей ээсинин байланыш номери. Коробка жок, автомат экен, автомат болду. Volkswagen Venta, 1993 жылы чыгарылган, объему 1,8, баасы 130 000 сом, коробка механика. Ээсинин байланыш номери 778 80 12 80. Volkswagen, жок, Hyundai Getz бул. Hyundai Getz, туманниктер бар. 2003 жылы чыгарылган, объему 1,6, коробка механика, 250 миңби? 250 000 сом кеми бар дейт. Машина KG. Так, төрт айнектен электро көтөргүчтүү, электро күзгүлөр, кондиционер, подогрев сидений, максималдуу жакшы комплектацияда экен. Мына Mercedes Benz класс. Дөңгөлөктөрү кышкы, протекторлору жакшы, жаңы дөңгөлөктөй эле экен. 1998 жылы чыгарылган, баасы 200 000 сом, 210 000 сом. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.8. Ээсинин байланыш номери 775 06 25 92. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү, электро күзгүлөр, кондиционер бар. Audi S4 1993 жылы чыгарылган, объему 2, коробка механика, баасы 180 миң сом. Люк бар. Ушу Audi'нин жанында Нива. 4 эшиктүү. 2008 жылы чыгарылган, объему 1.7, газ жабдыгы дагы бар экен, газ бензинде. Баасы 320 миң сом. Ээсинин байланыш номери 556 60 05 94. Бул жакта Daewoo Gentra хэтчбек 2009 жылы чыгарылган, объему 1.3, баасы 330 миң сом. Коробка механика. Так, салон көрсөтүп алып. Алейкум ассалам, кандайсыңар? Кореядан окшойт, а бул? Корея, Корея. 4 айнектен электро көтөргүчтүү, кондиционер барбы? Бар. Так, айдоочуда коопсуздук жазыгы бар, алдыңкы жүргүнчүдө дагы бар экен. Пробеги мына өзүм да көрсөтүп коеюн жакындатып, 103 502 километр. BMW 3 серияда. 2000 жылы чыгарылган, объему 1.9, баасы 300 миң сом, кеми бар. Коробка механика. Дөңгөлөктөрү жайкы, протекторлары жакшы эле абалда. Так, 4 айнектен электро көтөргүчтүү, блокировкалары менен электро күзгүлөрдү бул жагынан башкарса болот. Туманниктер алдыда дагы, аркасында дагы, мультироль, кондиционер, авторежим менен жакшы авторежим экен. Пробеги 382 446, 426 километр. Subaru Legacy B4. 2003 жылы чыгарылган, объему так 2, баасы 4300 доллар, пробеги 222 миң километр. Ээсинин байланыш номери 508 06 87 35. Honda Odyssey 2. Ушундай дөңгөлөктөрү жакшы экен, куюлган дисте өзүнүн оригинал. Кышкы 2002 жылы чыгарылган, объему 2.3, баасы 350 миң сом. Камера заднего вида өзүнүн заводской. Toyota Corolla Россия темир номеринде, учеттон чыгарылган эмес. Фара омывательдер бар. 2007 жылы чыгарылган, объему 1.6, баасы 450 миң сом. Мына ээсинин байланыш номери. Бул жакта кардарлар да келип кызыгып текшерип көрүп атышат экен. Унааны дөңгөлөктөрү кышкы. Салонда бир көрсөтүп коеюн. Отургучтары мындай материал, подогрев сидений бар, кондиционер, печка, климат да эмес экен. Так, пробеги канчаны көрсөтүп атты? Пробегин бул баягы кардар көрүп аткан жигит экен. Хунда Солярис 2012 жылы чыгарылган, объему 1,6, коробка механика, ээсинин байланыш номери 755 32 66 44. 420 000 кеми бар дейт ээси. Так, дөңгөлөктөрү кышкы, ушундай куюлган дисктерде, комплектациясындагы маневр полу, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө, кондиционер, печка. Эми мындай минималдуу эле комплектацияда экен. Honda Accord, туманиктер бар, дөңгөлөктөрү жайкы, ушундай куюлган дисктерде, төртөө тең протекторлору жакшы. 2003 жылы чыгарылган, баасы 520 000 сом.